Саламатсыздар бы? Бардыгыбыздын эң чоң муктаждыгыбыз бул үйлүү болу. Сиздин уяңызда үйдү Кыргызстандын бардык аймагына 40 күнүн ичинде бирдей баада 1 чарчы метрин 120 доллардан баштап үйлүү болу тууралуу мен Гарантстрой курулуш компаниясынын башкы директору Талантбеков Эрбол сиздерге кененирээк айтып берем. Гарантстрой курулуш компаниясы Кыргызстандын бардык аймагына Канадан СИП технологиясы менен үйлөрүн куруп келе жатат. Канадан СИП технологиясы менен салынган үйлөр кандай десеңиздер, мен силерге кененирээк айтып берейин. Биздин үйлөрдүн дубалы бул СИП панелден турат. СИП панель эмне десек, бул эки бөлүктөн турган зат. Биринчи бөлүгү бул OSB 3, бул өрткө туруштук берген жана сууну жана нымдуулукту өткөзбөгөн зат. Экинчиси болсо бул пенополистирол, пенопласт эмес. Бул 98% кислороддон турат жана 2% стиролдон турат. Экологиялык жактан таза зат. Жана бекем сыгылган зат. Бул технология менен үйлөрдү гана эмес, кафелерди, ресторанды жана гостиницаларды жана башка бизнес объекттерди курсаңыздар болот. Биздин компания кайрылып үй курдурам десеңиз, Токтогула 108 бизнес центр 312'де жайгашкан, биздин башкы кеңсебизге келип толугураак маалымат алып, кыялыңызда үйүңүздү курдуруңуз.